Ассаламу алейкум! Базар Коргон автосалон. Бизге Шевролет Лачетти келди. Ушундай кузовной жумушу жок экен, алдыңкы дөңгөлөктөрү жакшы, лобовойунда жарыгы бар экен, ички салондору таза, бежевый, серый салондо, автомат коробка, иштери таза, баары жакшы экен. Буюрса, мотор, коробкалары жакшы дейт ээсинин айтымында. Арест, штрафы жок, таза, оформлениясы бар. Баасы да арзаныраак коюлуп атат. Лобовойлору өзүнүкү, алмашкан эмес, бирок лобовойунда жарыгы бар экен. Чыгарылган жылы 2006, объем 1.6, автомат. Баасы 350 000 сом. Кызыккандар 707 10 96 96га байланышсаңар. Машина Базар Коргон шаарында болот.